Технологиялар өзгөрүүдө, алар менен дүйнө дагы өзгөрүүдө. Жашообузда биринчи компьютерлер пайда болгон мезгилден тартып, алар биздин күнүмдүк турмушубуздун бир бөлүгүнө айланды. Бирок технологиялардын өнүгүүсү менен мыйзамдар өзгөрүүгө жетишип жатабы? Эмне себептен бул маанилүү? Жол кыймылынын эрежелери жок жолдорду элестетип көргүлөчү. Башаламандык, кырсыктар, күтүүсүз окуялар келип чыгат да. Жол кыймылынын эрежелери жолдордогу кыймылды кандай жөнгө салса, санарип кодекс санарип дүйнөдөгү эрежелерди аныктайт. Жолдордогудай эле санарип дүйнөдө бизге так белгиленген эрежелер керек. Катышуучулардын баарына карата тартипти, коопсуздукту жана кепилдиктерди камсыздоочу эрежелер. Кодекстин максаты болуп, санарип экономика үчүн мыйзам чыгаруучу негизди пайда кылуу, учурда иштеп жаткан мыйзамдарды тартипке келтирүү жана тез өзгөрүп турган чөйрөдө жарандардын укуктарынын корголушун камсыздоо аракеттери эсептелет. Бул кызматтарды жакшыртууга, кошумча инвестицияларды алып келүүгө жана экономикалык өнүгүүнү тездетүүгө жардам берет. Санарип мыйзамдар виртуалдык мейкиндиктеги тартипти гана камсыздабайт. Алар инновациялар үчүн мүмкүнчүлүк түзүп, өлкөгө инвесторлорду тартат. Бизнес мыйзам маселелеринде айкындыкка ээ болуп, натыйжада өсүп өркүндөй баштайт. Кыргызстанда жасалган өнүмдөрү дүйнөлүк рынокто атаандаштыкка жөндөмдүү болот. Мамлекет үчүн бул жаңы жумуш орундары, экономиканын өсүшү жана жарандардын жашоо сапатынын жакшы жакка өзгөрүшү. Силердин санарип муктаждыктарыңар канааттандырылган жана корголгон дүйнөнү элестетип көргүлөчү. Бул биз жаңы мыйзамдардын жардамы менен куруп жаткан дүйнө. Бул жалаң гана мүмкүнчүлүктөр эмес, бул коргоо, силердин жеке маалыматтарыңарды жана санарип укуктарыңарды коргоо. Санарип кодексти кабыл алуу менен Кыргызстан жаңы доорго кадам таштайт. Бул санарип технологиялар жашоону жеңилдеткен, бизнести кыйла инновациялуу, ал эми мамлекетти жалпыга ачык жана жеткиликтүү кылган дүйнө.